Жарыңды адалдыкка бер, күчүңдү, каныңды. Кыйын чакта кыйган болсоң өмүрүңдү, кыяматта калк унутпайт аныңды. Адам, пенде, бакыл болбоң, ашынба, акмак болбоң, адалдыкка таш урба. Ансыз деле тирүү жандың, ойлонтуп, ажал деген кылыч турат башыңды. Найзалашмай, кылычташмай жок заман, оокаты мол, кийими бүтүн ток заман. Ой, илээден найза жасап, бирок тей кырчылдашын токтотпогон шок заман. Ойлой берсең оору менен ажалды, алып ал күчүңдү, мазаңды. Андан көрө келер кечтин камын көр, тамак астырып, оркулдатып казанды. Согун баасы семиз менен арыкта, күндүн түндөн айырмасы жарыкта. Кимге таңсык түн уйкуңдун ширини, күндүз кылган ишиң калат тарыхтой. Ойдогуңдун элдер менен бөлүшкүн, чын төгүнүн сынга салып көрүшсүн. Баарың жаман, мен жакшымын дебегин, жалгыз өзүң айдабайсың жер үстүн. Арак деген айлап, жылдап акырын алыптын акылмандын акылын. Дал ошондон ичпейт анын акылман, не жүйөгө сен ичесиң акылын? Бирөө суусун таппай жүрөт ичерге, бирөө кечүү таппай жүрөт кечерге. Мунун баары тизгин каккан жолоочу, о тирүүлүк сенин жалгыз көчөңдө. Эсен аман эс тарттырып урпакты, өтсөк экен ыйык сезип турпакты. Океандар тынч шарпылдап турса экен, чайпалбайду, чайпабайлы кургакты. Көзөлдөрдүн көрүп шалкыр көйнөгүн, муну эстедим баарын коюп өңгөнүн. Тыт бар эгин 40 күн жеп жибек курт, сулууларга жибек чубак өлгөнүн. Абы дүйнүң ажайып бир керемет, убакыттын калбырынан келенет. Биз тирүүлөр чек арасы болобуз, сансыз элдин өткөн жана келенет. Адам, пенде, дастарконуң жайгында, пейилиң төк, бирок мунуң айрымда. Үлпөтүңдөң олтургандын баарысы келип бербейт катаал күндө кайгыңды. Адам, пендең өжөрсүң да кечирсиң, билим ойсуң, көккө атылган сезимсиң. Ары менен кумурскадан кийин той, табигаттын мээнетке чай өзүңсүң. Ары менен кумурскадан кийинки табигаттын мээнетке чай өзүңсүң.